Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому 9 ай ичинде 1 миллиард 709 миллион сом баланстык киреше тапты. Өткөн жылы таза кирешеси 557 миллион сомду түзгөн. Быйылкы көрсөткүч 3,5 эсеге көп. Мекеме жетекчиси жыл соңуна чейин баланстык кирешени 4,5 эсеге көтөрүү аракети көрүлүүдө дейт. 9 айдын жыйынтыгы менен биз ушуна чоң ийгиликтерге жетишип отурабыз. Айта кете турган болсом, мына биздин тапкан кирешебиз нефти өндүрүү, даяр продукцияларды чыгаруу, салык төлөө, бул 9 айда болгон жыйынтык Кыргыз нефтегаз компаниясынын тарыхында биринчи жолу мындай ийгиликтерге жетишип отурабыз. 2 миллиард 500 миллион сомго баланстык кирешебизди жылдын аягы менен жапканы пландаштырып отурабыз. Бүгүнкү күндө мекемеде жалпы 595 мунай өндүрүүчү скважина иштеп жатат. Мунун ичинен 14-ү жыл башынан бери пайдаланууга берилген. Сутка ичинде өндүрүлгөн чийки мунайдын көлөмү 40 тоннага чейин көбөйгөн. Жыл соңуна чейин дагы 8 скважина ишке берилет. Анын жыйынтыгы менен өндүрүлгөн чийки мунайдын көлөмү суткасына дагы 15 тоннага чейин көбөйүшү күтүлүүдө. Салык боюнча айта кете турган болсом, биз 9 айдын жыйынтыгы менен мамлекетибиздин бюджетине 853 миллион сом салык төлөдүк. Же болбосо планды 150% аткарып, быйыл мына толугу менен салыктан карызыбыз жок, полный баарын төлөп берип ушундай ийгиликтерге жетишип отурабыз. Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коому өлкөдөгү чийки мунай жана газды өндүрүү, кайра иштетүүчү жападан жалгыз ишкана болуп саналат. Президент Садыр Жапаров коопсуздук кеңештин жыйынында экономикага киреше алып келген тармактардын ишмердүүлүгүн көзөмөлгө алуу жагы күчөтүлүп жатканын белгилеген. Ошол эле учурда жаңы жетекчилерди дайындоо менен буга чейин карызга баткан ири ишканаларда киреше көрсөткүчтөрдө өзгөрүүлөр орун алганына токтолгон. Кыргыз нефтегаз боюнча мына жаңы жетекчи алып барып койгонбуз жылдын башында таза кирешени 3 эсеге көтөрүп атат. 3 эсеге. КПК нефти берип атышы боюнча 10 эсеге көтөрүп атат. Элдин эмгек акысын 10 эсеге көтөрүп берип атат. Мына ушундай көзөмөлгө алып ушундай мамлекеттик мекемелерди киреше бере турган тармактарды көзөмөлгө алсак эле коопсуздугубуз камсыз болот, урматтуу жыйындын катышуучулары. Кыргыз нефтегаз ачык акционердик коомуна караштуу мунайды кайра иштетүүчү Кыргыз Петролим заводунун реконструкциялоо иштери башталуу алдында турат. Техникалык экономикалык негиздемесин түзүү үчүн бүгүнкү күндө жумушчу топ түзүлгөн. Алдыда пландар бизде эң башкы план модернизация болуп турат азыр. Модернизацияны ийгиликтүү аяктап, ушул заводубузду жаңылап, жаңыдан К4К5 үлгүсүндөгү ушул продукцияларды чыгаруу. Кечээ күнү гана мына Татарстандын Танека деген компаниясы бар, именно нефтеперерабатывающий, өтө чоң. Ошол компаниядан келген сатрудниктер менен жолугушу болду, алар менен сүйлөштүк, алар дагы өзүнүн кызыктардыгын именно ошо модернизацияга катышуу, реконструкцияга катышуу боюнча кызыктардыгын көрсөтүп, кечээ биз менен чогуу 2-3 саат бул жерде отуруп сүйлөшкөнбүз ошол компания. Ушундай эле жолугушуулар байма-бай болуп турат. Кыргыз Петролим заводунун кубаттуулугу боюнча жылына 500 миң тонна мунайды кайра иштетсе болот. Бүгүнкү күндө суткасына 800 тонна чийки мунай иштетилип, 3 түрлүү күйүүчү май өндүрүлөт. Заводду реконструкциялоо долбоорунун болжолдуу суммасы 120 миллион долларды түзөрү айтылган. Осман Улам Садыр уулу, Алмаз Саттаров, Алатоо 24, Жалал Абад облусу.